Абалкылардын салты дебаң, андан акындык санат баштадык. Мынаң эстекемдин кадырын калкым, эл журтума дой мактадык. Илгери кармаган экен намыстың атабыз казакка чейин, карачы, нечен казалдарын доңарнашып. Эмиң азамат менен алыңар, силерге атайын келди жай басып. Өнөрпоз кыргыз элимди өзгөчө баалап мактадык. 200 акын келели, бирок эстекем тапкан ырларды бирөөбүз дагы таппадык. Анан жана төрт айтыш бүтүп кеткиче, калкым, арттан өзөрүп кала жаздадык. Эмиң эстекемдин баяны, эргиген акындарыңдын туусу болгон турбайбы. Айтылган сөздүн нечен бир акындык санатыр менен мындан атабыздын айтыбырдайлы. Анткени Осмонкулдун жанында ырын алган бала экен, алым кулдун көөнүнөн сырын алган бала экен, жалганың эмес, ал кезде чынын алган бала экен. Андан бери жыл өтүп, агайындын ардактап сыйын алган бала экен. Эстебес деген атабыз мынан эриги бырдап олтурса, калкым, ала тоодой жан экен. Эмиң эстебес атам жөнүндө эргисе, мында балдары, акындары келип алдыңа ал тооз кепти салгана. Анткени акындардын ар качан айтылган экен дармана. Эстекем ырдап жатканда кыргыздын көтөрүлгөн байрагы, калпынган ырдын каймагы. Кечегиң СССРдин маалында эл артист деген наам алган казак менен кыргызды мындай койгун туугандар те дүнүйөгө бааланган ошол аталардын санаты улап келе дой жатабыз. Кайрыгын улуң өнөрдү мамынтып курап келе жатабыз, билбегенин билгенден сурап келе жатабыз. Эргисе келдин алдында биз эминеге капабыз? Жанатан бери көрдүңөр, мамынтип өсүп келе жатпайбы. Эстеген эстебесте атанын мынан ээрчиткен бала чакаңыз. Эмиң алдыңарга келгенде силер менен бир болуп биз дагы ыр жемишиндой татабыз. Эми кагылайын, алыке, тетиги кең Таластын боюнда казак боордоштордун жанында ак таңдайлардын өстүргөн жанагың Арал деген айылда эстекем айтып ырдаган бир кезден Акбай менен Бауырда Алым кулакын баштаган Эстебес менен Замирбек ошол залкарлардын жүрдүң жанында. Ошол акындык улуу салт менен, акындык улуу нарык менен мынаң ырдап турсуңдой табыңда. Анткени колуңа комуз тийгенде кооз сөз менен жайнайсың, 6 күн ырдап турсаң да, досум, айтышкандан талбайсың. 60 казак келсе да, аңа дедирбей жайлайсың. Акындардын кыйынын асмандан аткан таңдайсың. Азаматтын сөзүнүн ар бир жерин кармайсың. Кашынан элдин келгенде, досум, кандай сөздүң арнайсың? Эстекемдин тоюнда бүгүн бир эригип кетсең кандайсың? Ойлонсом, санам бөлүнөт, азамат оозун а десең, оргуштап төгүлөт. Жана мени жакшы мактадың, ошол жерди мактасаң болмок көбүрөөк. Анткени жанымда бирге жүрөсүң. Таластан келген досуңмун, тайыңдай таптап сүйөсүң. Макта деген себебим таластыкмын да, билесиң. Антсе дагы, азамат, сенен таң калам башка мүнөзүң. Азамат болсо токтосун, а мен болсоң эстебес. Азамат толук чучук жейт, а мен арык эт жебес. Антсе дагы, айтыштан азамат такыр кеп жебес. Эл алдында сайрасаң, сенин жамагың таттуу турбайбы? Төрт акынды күтүп отуруп, өзөргөнүңдү ырдадың, тамагың таттуу турбайбы? Акындардын ичинен, досум, биринчи көрдүм мындайды. Что вижу, то пою, көргөнүбүздү ырдайлы. Атайын мындан ээрчишип келгенибиздин ырдайлы. Эми азамат деген азамат, мунун жайы башкараак. Кайсы жерде жүрсө да, таланты менен макталат. Топ акындын баарысын эки жагын сак карап, азаматтан жасканат. А мен болсо кошулуп келип калган немемен бул жанагы боксерлор соккон ар дайым грушадай болуп, мен өзүм көнүп калган немемин. Соксо деле, жанындан ээрчип ырдай беремин. Туулган жериң, азамат, Аламүдүн ичиндең Стрельник, Арашан. Айланаңда бир кыргыз жок, жалаң орус карасам. Бирок орустардын ичинен акын болуп чыкканыңа ишене албай баратам. Эми азаматтай карачы, тамашаң айтсам көтөрөр, жанымда мындай теңим бар. Албетте, саган айтаар кебим бар. Түбүң арашандык эместир, дал ушул жерде шегим бар. Анткени мындай карап олтурсам, сөзүң деле Замирбек, өзүң деле Замирбек, көпчүлүктү караган көзүң деле Замирбек. Жүрүшүң деле Замирбек, күлүшүң деле Замирбек, көздөрүң деле Замирбек, сөздөрүң деле Замирбек, калпагың деле Замирбек, айтаарың деле Замирбек. Бу сенин түбүң таластык экенин ушери турат далилдеп. Анткени кең Таласты билесиң, а тургай айылыма барып жүрөсүң. Айлык, а менин айылдаштарым баарысы жамактаган мүнөзүн, аны да жакшы сүйөсүң. Анткени Таластын төмөн жагындан Арал деген айылдан айтылууң акпай бабырда. Бир ырчы булак бар экен, Алымкулдай атабыз алмадай бала чагында. Ошол ырчы булактан Алымкул атам татыптыр. Ошол замат оргуштап көөдөндөн ырын ачыптыр, көпчүлүк элге чачыптыр. Эстебес менен Замирбек баарысың ошол булактан суу ичип келе жатыптыр. Болбосоң, Абдылда деген ага бар, талантың тоого барабар. Ал кармашкан адамды сразу кылат жарадар. Болбосо Өмүрканов Анатай, алдагың айылымдан чыккан акын бар. Ошол ырчы булактан суу ичкен ушул акындар. Ошолордой болсом деп, ошолор конгон туурга мен дагы барып консом деп, агайын тууган калкымдын купулуна толсом деп, кечең айылыма бар делем. Жанагың ырчы булакка заматта жетип кал делем. Суу ичсем ырчы булактан, көктөн тийип жарык нур. Элдер кашыктап суунун ичсең, бул аалыдай болгон ач көзүнүң чөмүчтөп ичип алыптыр. Ошол ырчы булактан ичем деп, бүгүн мына кичине тамагы кыргылданып калыптыр. Эмиң акындык кепкен ой жараша, бул айткандын баары тамаша. Акын тамашаң айтып ырдаса, эл болот дечүү тараза. Эмиң эстебестей атабыз 78 жашына толмок эле, карачы, ал жоктугунан ой капабыз. Антсе дагы, калкымдын көңүлүн ушинтип ачабыз. Арка жакты карасам, эргип кетип баратам. Эстекемдин карааны карап турат жанатан. Сүрөтү турат, өзү жок, комузу калды, сөзү жок. Айланып биздей балдарды көрө турган көзү жок. Дал ушул ыйык сахнадан көрүшө турган кези жок. Антсе да мындай артында балдары бар турбайбы. Кыскасы, эл ичинде ар дайым атанын арбагы бардой турбайбы. Болбосоң ар дайым минтип турушкан, жаштарга көңүл бурушкан Ыраяң апа сыяктуу алганы бар турбайбы. Ошолордун кыргызга жардамы бар турбайбы. Эми, агайын тууган, бул жактан биз тартпайлы муң кайгы, айтыш көрүп кичине, агайын, калкым, жыргайлы. Эгер Майкл Джексон келгенде, 1000 сомдон белет бергенде, ой, балкон толоң эл болмок. Таң калам кыргыз элдерге. Ал эми Эстекемдин эскерсең, акындын баары көп келсе, келбей коюп, карачы, баарыбыз тыгылды шерменде. Эминесиң ой болсо да, Эстекем таланттардын кенчи экен. 200 кишини мындай го, эки кемпир отурса да, эл ырдап берчү экен. Анткени көпчүлүк көрсө сайраган бул акындардын эрки экен. Эми азаматым азамат, бул табына келген шумкардай өрдөк ал десе казалат, канатын канга тийгизбей казалса дагы тазалат. Мен азыраак айтып ырдайын, болбосоң артка чыкканда сразу коет жазалап. Анткени азаматтын, карачың, ардагы дагы башкача, колундагы комузду кармаары дагы башкача. Тияктан өлтүрөт деп жатканым, кебетемди көрдүңөр, азаматтын жанымда салмагы дагы башкача. Эми ал жагын айттым, ал жагын түшүндүңөр да калганын. Анда эмесе, карачың, азаматтай акындан калкым угалы кептин нар жагын. Ал ырас, ошол Арал деген айылдан ардактуу нечен асыл бар. Алым кулакым баштаган өткөн дешет. Ал жерде нечен мына кыргызга чыккан акындар, ырчы булактан суу ичкен мындан аалы деген акын бар. Ал ырас, мен Замирбектин баласы, ошол суудан алыке менин даң ичип алууга акым бар. Эми ал жагы болсун, ал жагы, агайын, кыргыз калкыбыз маминтип акындарындай чабышкан, кимиси келет экен деп мындан ак таңдай сөздүн агыткан. Биз дагы келген болчубуз. Мына өнөр дегендой багыттан акындар ырдап жатканда, кыргыз алакандарын чабышкан, ополтоодой акындар ушинтип орусча төгүп калышкан. Эй, агайын, журтту көргөндө алы негедир толкубий менен калк алдына келгенде калп айтаарыңды билбегем. А бирок акынысың кыргыздын, алтындай кепти сүйлөгөн, жаман жуман нерсени жан дүйнөсүнө түйбөгөн, чын муштумдугу мындай кой, калкым, буга чыпалагым да тийбеген. Эй, эми ар жакта турган Шайырбек, бул акындардын башчысы. Азамат деген жаш балаң акындардын катчысы. Аалы деген ак таңдай бул акындардын бактысы. Нечен чоң өнөрлөрдүн бул балада колунда тураттай ачкычы. Эми Аалы менен Азамат айтылган сөзүң көөдөндө жарык болду деп айттың, ырдалганың жүрөктөн анык болду деп айттың. Илгери тобундан элдин сайраган Токтогул, Барпың, Эшмамбет калк болду деп айттың. Жүрөгүмдө туйлаган намыс болду деп айттың. Калкым кара кылды какчарган калыс болду деп айттың. Аралдан, башка жерлерден, акындыктан башкалар алыс болду деп айттың. Азаматың толукта бул балаң арык болдум деп айттың. Эй, уккунуң достун саламын мен дагы көрөм бир кезде мындай ак таңдайлардын баралын. Кудайдын берген тамагын айтчы, эмне досуң маядың, эй. Эй, аалынын ою жаштардан, азаматтын оюң асманда. Бирок мен бактылуу сеземин сени менен басканга. Тамагын менден аяйт деп аалыдай болгон досуңду салгың барбы капканга? Тамактың айтпай нени айтам, кыргызда кризис болуп жатканда. Эме жана досум кеп айттың, ырчы булактан ичкенге акым бар эле деп айттың. Сен ушул жерин жөн айттың. Мейли, Таласка барсаң бара бер, ырчы булактын суусунан каалашыңчаң ала бер. Бербей жатса, мага кел. Менин айылдаштарым биринчи паспортуңду көрүшөт. Таластык болсоң кел дешет, чүйлүк болсоң жеришет. Паспортуңдун ичине аралдык деп жазып ал, ошондо сууну беришет. Ошондон азаматтай акының мени менен сууну тең ичет. Анан казакка барган кезинде небир казактар менен доң еңишет. Азаматтың ойлосом, казактар кайдан жеңишет? Азамат деген башкача, ушуну болот мактаса. Эми калп айтып жатат бул, өзү артка барганда окутат кимде ким эгер жакпаса. Анткени азамат деген азамат, акындардан чыгуучу, акындардын сулуусу, биринчи баштап жатканың аалыдан бир аз улуусу, кайсы жерде болсо да ушинтип эң башындан уруучу, эң башында элдин буруучу. Анан Майк Тайсонго окшошураак жакпаганын уруучу, бир урганындой жыгуучу. Эминеси болсо да, азыр ойноп жүргөн учуру, комузун кармап колунда тойлоп жүргөн учуру. Муну толук деп айткан себебим, үйлөнө элек, азырынча бойдок жүргөн учуру. Азырынча, азамат, сен ошондой немесиң. Кудай таалам кааласа, сен да бир бактылуу кыларсың аалынын бир жеңесин. Жеңесин деген себебим, мага сен байке болуп бересиң, үйлөнсөң, анан көрөсүң. Эми оң жагымда Шайырбек, сен бугаң айттың дайын кеп. Айтылууң айтыш коомунда Шайырбек болсо башчысың, азамат болсо катчысы. Мынакиң ушул акындардын ушул жер экен жакшысы. Жана мен бул жерге чыгып келгенде оң бутум эле калтырайт көргөндөн ушул сахнаны. Анткени тетигил азыр көрдүңөр, жанагы Сапарбек деген бир балаң айтышса чыгарат экен таскаңы. Ошол Сапарбектин ойлонуп, эмнегедир менин жүрөгүм жарылып кете жаздады. Акырын белет суурусам, азаматка туш болдуң. О, мени Кудай сактады. Көрсө, Сапарбек деген ал өзү сөз бербей эле жулап алып ырдай берет турбайбы. Бир сөздүн айтып, мындай карап жыргай берет турбайбы. Ал отурган элдин баарысың аларды тыңдай берет турбайбы. Авторитетиңдин баарысын булар булгай берет турбайбы. Азыр азамат дагы кеп айттың, опол тоодой акындар орусча төгөт деп айтты. Баягы СССРдин маалында, СССРдин саясат жүрүп турган чагында, биз ошол СССРден үлгү алып өсүп калган уулубуз. Ал орустардын саясат биздин сезимге берген бурулуш. Ошон үчүн баарыбыз орусча төгүп турубуз. Дагы мен ушул жерди карасам, кичинең ойлонуп кетип баратам. Современный кыргыздар келип алып, арт жакта бизге түшүнбөй жатат. Жанатан, биздин өнөрүбүздү баалаган, эмнеси болсо да каалаган, ошолор дакыл эс жатат. Түшүнбөй туруп каалаган, көздөрүндө кеп жатат. «Это что за песня? Два раза ударит, полчаса кричит», — деп жатат. Ошондой көрөнгөлүү нерседен, досум, көп нерсе келет ойлорго. Сен орустардын жан досум ордосунда болгондо, орустар менен бир болуп, купулуна толмоксуң. Жанагынтип орусча төгүп койгондо, сага просто класс деп айтмак, досум, Пушкин да тирүү болгондой. Эми тамаша кептим баяныңа, калкым улана берет турбайбы. Жакшы сөз айтсаң, агайын ар качан кубана берет турбайбы. Анткени эзелтен кыргыз эрмеге акындар ырдап бергене Эстекемдин до сөздөрү мына кент болгон дешет элдеге. Эстекем ырдап жатканда жанаң алтындан кымбат термене. Анткени акындардын до санаты мындай эстебес деген акындан калгандыгын айталы, ар бир айткан сөздөрү балбандыгын айталы, эң ай жылдыз болуп асманда жангандыгын айталы. Анткени эл кырдаган атамдай асыл кымбат турбайбы, эл журтун ырдап коргогон баатыр кымбат турбайбы. Алтымыш аким келсе да, эстебестей жапжалгыз акын кымбат турбайбы. Ошолордун баардыгын алдыңарга келгенде какылдайлы, ырдайлы. Канча убакыт болсо да, каргадай болгон жаш балдар, кашыңарда тыңдайлы. Мынаң Эстебес деген атанын ордосунда ырдайбыз. Ким көрүп тур мындайды, улуулардын айтканын ар качан урматтайлы, тыңдайлы. Анткени агайын акындар ырдап жатканда, агайын журтум сындайбы. Эми кагылайын до, туугандар, жанатан бери кеп айттың, кризиске кыргыздар туш болгонун эң ырдадың, эң ошол нерсе чекеңе муш болгонун ырдадың. Эми ал нерсе деген ал нерсе келе берет турбайбы. Келген жака ар качан ошолордун баардыгын айтканын, досум, тыңдайлы. Элибиздин ар качан акындары көп болсун, асылдары көп болсун, эл журтун ырдап коргогон Эстебес атам сыяктуу баатырлары көп болсун. Эй, жамандыгын калкыма бербегени көп болсун, жамандык нерсе кыргызга келбегени көп болсун, жаман жуман нерселер ак калпак кыргыз калкымды жеңбегени көп болсун, терип терип ырдаган ар качан термелери көп болсун, эл жегени болбостон ар качан эл дегени көп болсун. Эми акындардан ар качан айтыла берчү сөз болсун, ар качан ак калпак кыргыз калкымдын элин сактап ырдайлы, ала тоосун ар качан жерин сактап ырдайлы, нечен аксакалдар олтурган төрүн сактап ырдайлы, ак куусуң учуп ойногон көлүн сактап ырдайлы. Ар качан кыргыз калкыма каалабайм дечи муң кайгы, ак калпак кыргыз калкымдын ырын сактап ырдайлы, бири бирине мамиле сыйын сактап ырдайлы, тыйын сактап ырдабай, нечен эл башкарган ар качан кыйын сактап ырдайлы, пулун сактап ырдабай, удургуган кыргызга нечен уулун сактап ырдайлы, туусун сактап ырдайлы, коргулбастан кыргыздын суусун сактап ырдайлы. Агайын элдин ар качан айткан кебиндой тыңдайлы. Эми ырдата турган кез келди, кыргыздын аалыдай болгон уларын керемет сөздүн ырдагын кезегиңди дойсунамын. Акындыктын сал деген ай, досум, ар жагын сөздүн улагын. Уулуңарды колдосоңор, агайын, азаматтын сөзүнөн эптеп жооп табайын. Кошулуп бүгүн бул менен айтышканга жарайын. Ал эми жерин сактап ырдайлы, көлүн сактап ырдайлы деп айтып өттүң далайын. Албетте, анын айтпасаң, агайын элге жакпайбыз. Эми бул жагымды карасам, Шайырбек агам Жанатан убакыт аз калды деп, силердин бүтөрүңөрдөй барбы деп, арт жакта деген акындар ырдайбыз деп жатышат, комуздун кылын кичине тырмайбыз деп жатышат. Бирок эстекемдин жогуна негедир ичимден ачышат. Эстекем тирүү кезинде ал күндөр менин эсимде, келчү элек дайыма үйүнө кудайдын куттуу ой кечинде. Комузун колго кармачу, калкын аңырын арначу, күнү түнү сайрачу. Кайран, кайран залкарлар өтө берет турбайбы, өткөн күн менен алыстап кете берет турбайбы. Артындагы балдары эр жетилип, ушинтип жете берет той турбайбы. Эминеси болсо да эл тартпасын муң кайгы, карачың, агайын журттун баарысын ушундай жерге жыйнайлы. Эл журтумдун алдында эстекемдин эскерип, эртелиге чырдайлы. Ак сакалы жайкалган аталарым келиптир, эстебести сыйлаган апаларым келиптир. Бирок эстекемдин жогуна негедир ичимден ачышат, анткени эстекемдин уккан эл бир кыялга батышат. Эстекемди көргөн эл бүгүнкү биздин акындарга, карачың, алымсынбай жатышат. Эмиң эминесиң ой болсо да, эминениң айталы, ушуну менен калайык, уруксат берсең кайталы. Анткени аркабызда карасаң, баятан бери сайраган, эли күлүп жайнаган ушул жерден акындар, булардын баарысынан айланам. Бүгүн айта турган сөзүмдөн, агайын журтум, пайдалан. Ар киминин сөзүндө шекери бар, балы бар. 6 күн ырдап жатса да, жаңылбай турган жагы бар. Шекеринин ичинде кошуп койгон жанагы калемпир мурчу дагы бар. Ак калпак кыргыз калкына болуп келатат таанымал, ошолор дагы келишсин. Агайын журтум, кабыл ал, ак бата болсун биз үчүн. Эгерден арзыса, колду чабыңар. Рахмат, рахмат сизге. Кагылайын максатымы.